Индияда чоң аалым Маулана Рашид Ахмад Гангохи рахимахулла деп. Бир тарат алып келиптир да. Азгырык баардыгын азгырат да. Аалымсыңбы, молдосуңбу, жөнөкөй, баарын азгырат. Оң колун жууптур. Дагы бир келсе, сол колун что-то чана болуп калган, сол колун жууптур. Келсе, васваса оң бутка өтүптүр. Оң буту жок, сол бутка өттү. Анан ушундай болгон экен, үчүнчүсүндө айтыптыр мындай деп: «Бүгүн дааратсыз намаз окуйм», — дептир. Все, эмне болсоң ошого деп. Аллах, ошол күндөн бери сен көр, мен көр, васваса жок болду дейт да. Шайтандын азгырыгы жок болду дейт. Мынандай кылып сындырып алсаң, анычы өмүр бою кыйналасың. Кээ бир адамда ушундайлар бар, ушундай келет: «Ой, ушунча жылдан бери кыйналып кеттим, кыйналып кеттим», — дейт. Күмөнгө ооруп калган да, эч ынана албайт да. Кудайым баарыбызды сактасын, бул жаман оору.